Этиханер Черкер сүйүкүн жылтыргуттан тутулуктан мата аас бүтүрөбүлөргө Нюрба районугар ычат пейнтбол күрөгөр түмүстө. Бүгүнкү күнгө токтон турар асфальт жана бетон субботун тергеһедигер пейнтбол күрөгөр 9 команда күн көрүштү. Командалар 5-ти кийлектер, ойночулар таңастарын сактарын, септерин себергелерин терьер бөлөктөр. Бүтүрөбүлөргө Нюрбаны мен өйкүттүк билимнетин. Тахыл бузурук путтан айда Ричарды манык ошон спортивный ойнолорго күрөктөргө ошо активный пенялан тандаган. Кая багарар спорт күрөгөр мөккөрдөк деген тактасачылар. Ол ин күрөгө опуттак, бойгага тамнак кежилүрөрүнак. Онун ойну хамыдын чемпион Николай Тарасов бейти кетен көрдү. Ай, кийик жанатым. Албахы Нюрба 1. Ойнор, ойнор жандыр. Тут судья болуптур, бары хаят турол. Фибрилятор на судья болуптур. Бары аньор каналар, аны хим бир спортдан алар. Спорт бәте. Любом спорте спорт бар, спорт бар бәтен. Тем более пинболга. Пинболга ойночутан кыра харах түрген тутту, хамандынын белемне гонна сөбөлөнгө болуп динерин эмчеси болуптура толорду кастадылар. Кимдер ойнуга төхөдө бастап кирделер, барларын кыйын финалга бастында астылар. Белемне кайда кыдын дияна дейин. Утулган белеме белеме окудан дуп. Потом еще живет манник кота. Он это не кидает на кота трох, крохты это не кота. Пейнтбол курдук тетимне ойнугамигер, ичаттар бээ-бээлерин кытты билсен, тургутуган көрөн, өрөбүл күнү олус тухалакты катардылар. Үлөттөн үрактан сынняна таарыя, бириэмени сөпкө таарарга, чөл туруктаах боларга. Бу бастын неме боларын уолаттар өстүтүгүн бээргеттилер. Александра Варламова, Геннадий Матвеев, Эдгар Николаев, Саха телевиниета, Нюрба.